Qadırman қалайық жұртым, қымбаттуу мекендештер. Ата жұрттың башына қиынчылық келсе, бір мұштымдай біріккен, бейік нарқы бар ел екенімізді ардайым далилдеп келатабыз. Манас атабыздың қаныбыз менен бірге айланып тұрғанда, біздің елдің бұл нарқын ешкім бұза албайды. Ата жұрттың башына күн түссе, ынтымақ менен биримдиктин күчү кандай болорун ааламга сездире алдык. Мекенчегин коргоо ары жооптуу, ары сыймыктуу ыйык милдет. Ошентсе да эр жигиттерибиз эл жеринин чегин коргоп жатып, кандары заун болгонуна ар бирибиздин жүрөгүбүз сыздап турат. Курман болгон жоокерлерибизди жарык дүйнөгө алып келип, кыргыз жерин жанындай сүйүп, ага өмүрүн берүүгө даяр кылып тарбиялап өстүргөн энелерге айтарым, сиздер чыныгы батыр уулдарды төрөгөн экенсиздер. Сиздерге башым дейип таазим кылам. Алардын ар биринин эрдиги Кыргызстан элинин эсинде түбөлүккө сакталат. Мекенчегин коргоп, курман болгон ар бир жоокердин ата-энелери менен жакындарына терең кайгыруу менен көңүл айтам. Кайрат кылыңыздар. Батыр уулдарыбызга бүгүн бүт Кыргызстан эли башын ийип, таазим кылып, аза күтүү менен бирге чын дилдеринен ыраазы болуп, сыймыктанышууда. Эр жигит эл четинде, жоо бетинде дейт. Керек болсо, ар бир эр жигит ата журт үчүн канын жанын аябаган деген мына ушул эмеспи? Ушундай азамат уулдарыбыз турганда биздин чекти эч ким буза албайт. Биз буга бекем ишенебиз. Алардын артында калган үй бүлөсүнүн, балдардын келечегин мамлекет мойнубузга алабыз. Баткен чек арасындагы кандуу кагылышууну укканда, чыдамы кеткен ар бир ат уулубуз баскынчылардын мындай жоругуна кайдыгер эмес экендиктерин билдирип чыгышты. Республиканын бүткүл аймагынан мекендештерибиз жеке демилгелери менен ар кандай жардамдарды уюштуруп, Баткенге жөнөтүшүүдө. Элибиздин мындай урагыс биримдигине таазим кыламын. Мындай учурда бардык мамлекеттик органдар күчөтүлгөн тартипте иш алып барып, караң күнгө кабылган мекендештерибиздин оорун, колдон, жеңилин жерден алып, жай турмуштуу калыбына келтирүүнүн камын көрүшүүдө. Кудайга шүгүр, казынабыз да кур эмес. Жоокерлерибизди жана кырдаалга байланыштуу жер которгон элибиздин муктаждыктарын толук камсыз кылууга мамлекетибиздин күчү жетет. Мындан 2 жыл мурда армиябызда курал жарак, ок дары жетишсиз, атүгүл жоокерлерибиздин кийген кийими да эски болсо, бүгүн андай эмес. Армиябыз барган сайын ар тараптан күчтөнүп, катылгандын катыгын берүүгө моралдык жактан да, материалдык жактан да жетилип барат. Кагылышууда талкаланган күйгөн үйлөрдү чукул арада кайра курууга да мамлекетибизде каражат бар. Арадан аз убакыт өтсө да белибиз бекемделип калды. Буга ички да, тышкы да душмандарыбыздын тынчы кетүүдө. Бүгүнкү күндө чек ара мейкиндигинде ажал бүрккөн ок атышуу токтогону менен интернет мейкиндигинде чагымчыл сөздөр жаңырууда. Мындай чыр-чатактын чекесин кыйытып, элдин аң сезимин бурмалоого багытталган көп сөздөр белгилүү бир максатта меймандос элибиздин карым-катнашта болуп, кызматташып келе жаткан өлкөлөр менен болгон мамилесин суутуп, алардын ортосуна от жагууга багытталганын эсибизден чыгарбашыбыз кажет. Урматтуу кыргызстандыктар, ата-бабаларыбыз эзелтен сөз баккан эл. Интернет желесинде аралаган чагымчыл маалыматтарды ылгай билели. Ачуу душман, акыл дос дейт. Ачуу калдырып, божомолдонгон, такталбаган маалыматтарга ишенип, ортого от жаккандардын торуна түшүп калбасаңыздар. Жүзү кара чагымчылдардын тилине кирип, стратегиялык өнөктөш дос өлкөлөрдүн, бизге тилектеш элдердин дарегине жөн жерден жала жаап албайлы. Мындай коогалаңдуу шартта бир гана расмий органдар тарабынан берилип жаткан маалыматтарга гана ишениңиздер деп үндөп кетер элем. Себеби азыркы учурда чек ара коопсуздугу, маалымат коопсуздугу баары тыкыр көзөмөлдө.
мамлекетибиздин чек араларына байланыштуу талаштуу маселелер акырындык менен чечилип келе жатат. Өзүңүздөр билгендей, буга чейин Өзбекстан Республикасы менен чектешкен аймактардагы чек араларыбыз толук чечилип, расмий түрдө документтештириле турган маселе гана калды. Бүгүнкү күндө жалгыз гана Тажикстан Республикасы менен чектешкен жерлерибиз такталбай, көйгөй жаратып келүүдө. Биз кыргыз-тажик чек арасын бир гана тынчтык жолу менен ыкчамдатып чечүүгө аракетибизди токтотпой улантып жатабыз. Дагы бир айта кетүүчү жагдай, Баткенге барабыз деген жигиттер, жаштар, сабыр кылыңыздар. Мамлекеттин аскер дараметин мурдагыдай көрбөңүздөр. Кудайга шүгүр, армиябыздагы абал бүгүн башка. Чек арабызды бузгусу келгендерге толук жооп берүүгө жараган эр азаматтарыбыз, күч кубатыбыз бар, жетиштүү. Мекен чегине басып киргендер өз жазаларын катуу алышканы буга далил. Жалпы элибизден сураныч, ички ынтымакты кармап, биримдигибиз менен мамлекеттик бийликтин, аскер күчтөрүнүн аракетин колдоп бериңиздер. Кадырман, калайык журтум, бир болсок, ынтымактуу болсок, бардык кыйынчылыктарды жеңип чыгабыз. Ынтымагыбыз чыңдалып, биримдигибиз бекемделе берсин. Кам манастын тукумубуз деген демибиз өчпөсүн. Сүйүктүү Кыргызстаныбыздын асманы ачык, Баткен жергесинде дайыма тынчтык болсун.